эркектерге ә, мынал алтындан ә, башка алтындан башка күмүш шакек болсун бриллиант болсун баалуу таштардан болсун шакектер болот а аялдарга болсо алтын деле башкасы деле бола берет <сас> нике қалың, сеп махр сүт акы деге эле дин боюнча мусулман кандай жол менен үйлөнгөнгө туура жакшы болот алла ыраазы болсун рахмат эми мусулман адам баш кошкондо ак менен баш кошот да арам жол менен баш кошпойт бул алланы нааразы кылат буну зына деп коет буга каргыш айтылган буда ар кандай жаман оорулар болот келишпестиктер болот ахирет бузулат ошон үчүн качан биз кыздарыбыз бойго жетсе уулдарыбыз бойго жетсе ата эненин милдети болот ошо баланы үйлөп кызды турмушка берип коюпчу албетте никеде туугандар ата эненин ыраазычылыгы менен ак батасы менен баш кошойлу жөнөкө арам жол менен напсинин аркасынан кууп кетпейли а калың бул махр деп коет биздеги кээ бирлер мисалы ар кандай аттар менен айтылат калыңды бизде көбүнчө махр деп айтылат бул кыздын акысы болот бул эненин ақ сүтү атанын кызматы эмес ар бир мисалы даже ажырашып кеттиби талақ бир талақ берди ажырашып кетти кайрадан нике болду кайрадан калың бериш керек болот калыңдын ең азы он дирхам бүгінгі күнде бир эки миң эки жарым миң сомдон андан жоғары болады жогоркусу эми аның есебі жоқ қанша дағы келишкен болса ошоға бере береді да калың а сеп болсо ошо қыз бала алып келе турган ә, пайғамбар саллаллаху алейхи васалам дагы берген өзінің қызына бірақ бұл милдеттүү емес аз көп деп бірақ сеп қыздың ақысы қыз егер де өліп қалса жол болбосо ажырашып кетсе ошо сеп калып калбайт бардығы келет махр қалың бул да қыздың ақысы. Қыз алып тұрып ата энесине берип коебу кайра күйөөсүнө береби же өзү иштетеби өзүнүкү ал ә, албетте эми тойлордун баардыгын жөнөкөй қылғанға аракет кылыш керек негізі екі жаштың бақтылылығы тақуалықта. жакшы адеп ахлак дин менен жашаганда суроом намазга дуаға келгенде ыйлап баштайм басыла албайм ушул жөнүндө айтып коюңузчу ыйлаган жакшы бул пайгамбарыбыз айткан ыйлап окугула ыйлай Иліға албасаңар ыйлагандын сүрөтүн даг кургула дейт албетте мына Дүние үчүн ыйлабайлы да Дүние үчүн ыйласа анда намаз бузулуп калат ошон үчүн биздерде биздин ыйлаганыбыз ахиретибиз үчүн ахиреттен коркуп ыйлайлы а бул жакшы ыйлаган адамдын жүрөгүн жумшартат намаз үйрені бойынша, әр бір кітептерінде, әр әр жазылған жазылган мисалы даарат алу боюнча бир китепте бисмилля менен башталып жүрет бір китепте ә, Аллахымның разышылығы үшін деп жүрөт бұл кандай эч эчтеке эмес бул ниетте өзі бисмилля даарат алганда Дарат алғанда деп атасызбы же жетак, не деді бұл? даарат алу бойынша, даарат алуу боюнча бисмилля дааратта алланын ыраазчылыгы үчүн ниет кылып коесуз кандай баардык жакшы иштерди биз алланын ыраазычылыгы үчүн ошон үчүн мүмкүн ал биринчисин унутуп калып экинчисин азгандыр бул идеде эч кандай карама каршылык жок экөөнү тең айта берсеңиз болот бисмиллях мен алланын разышылығы үчүн мынаке даарат алып атам депчи аялдар жамаат менен окуса болобу жок аялдар жамаат менен окуса болбойт бизде макруу болуп калат аялдар ошо жалгыз жалгыз окуйт же болбосо эркекке уюп окуйт аял киши намазды азандан кийин окуйбу же азанга чейин жок баарына аялбы эркекпи азандан кийин өзү негизи азан айтуу сүннөт болот андан кийин анан окуш керек суроом бар эле ботекс сайдырган күнөө эмеспи бырышка каршы уколдор дейт буну мен билбейт экенмин қандай ботекс деген укол бар екен адамдын бырышын жая турган мен менин түшүнүшүмчө бұл кандай болбосун адамдын ден соолугуна пайдалуу біз биз иштетсек туғандар. туугандар эгерде пайдасы болса іштетсе болады мен беш уақыт намаз оқимын бирок кесибим боюнча музыкант болып иштейм концерт уюштуруп ырдатып бийлетип ушул жумуштан ә, алган айлыгым арам болбойбу которгум келет бирок айылда тургандыктан башка ылайыктуу жумуш жок кандай кеңеш бересиз башка жумуш табыңыз таксыр бул эми бийлеп ал ырдап ал музыканттык менен акча тапкан жакшы эмес башка жумуш тапканга аракет кылыңыз намазга кирип баштай албай атам кантип баштасам болот аябай ниет кылам дейт кудай кааласа эч кандай кыйын эмес эрк керек өлүмдү эстеш керек намаздын кандай пайдалары бар ошону китебинде окуңуз ә, же болбосо баяндар болсо ошону угуңуз албетте дуба кылыңыз чын жүрөктөн эле кыргызча эле алладан сураңыз алла мен сага ошону ибадат кылайын деп жатат элем мага жардам бер депчи намаз китептер азыр альхамдулиллах көп барды доступный да ошону алып окуп анан албетте башкаларга айта бериңиз намаз окуггла окугула бактылуу болосуңар кабырыңар нуру болот бейиштин ачкычы колуңарда болот алла таалам жүрөгүңөргө тынчтык берет деп башкаларга дауат бере бериңиз өзүңүздө кызыгуу пайда болот кудай кааласа так ушул суроону айтпай эле койсомбу дедим эле балким айтсам башкаларга башка апаларга да сабак болор апалар кыйнап балдарын кредит деген атың өчкөн нерсени алдырат баласы апасы ыйлап ыйлап сыктаса айла жоқ алып берет экен мына кече да апам кыйнап жолдошумду кредит алдыртты мен жолдошум менен уруштум эми кредит дагы алсаң мен сиз менен ажырашам деген сунушумду айттым үйлөнгөнүбүзгө жыйырма жыл болды, ошондон бери кредит төгіп келет алба деп урушсам апам экен кантейин деп унчукпай туруп берет апалар балдарыңыздарды қиынап кредит деген атың өчкөндү алдыртпагылачы ә, мына эми алған алган кредиттин эмиө